Урматтуу Мекенчил жаштар канатындагы жалпы айымдар, мырзалар, кайрымдуу, мээримдүү бир туугандар, бүгүн мына сиздер берген аманатты алып, биз Ош шаарындагы балдар үйүндө жана карылар үйүнө келип отурабыз. Мындан бир ай, толук бир ай мурун эстафета катарында ушул жети областка баштаган ушул кайрымдуулук ишибиз бүгүн төртүнчүсү. Буга чейин Жалал Абадта башталган болсо, Көл, Чүйдө болуп өттү. Бүгүн төртүнчүсү, Ош шаарына келип отурабыз. Аманатыңыздарды алып келип тапшырдык. Мына алдыда келе жаткан 1-июнь балдар күнүнө карата балдарды кубантып, подаркаларыбызды берип чыктык. И ушул сиздер берген акчага биз өздөрүнө керектүү ошол килемдер керек болчу экен, ошолорду берип, азыр бул эже биз менен чогуу барып, өздөрүнө керектүүлөрүн алды. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. Мекенчил жаштар кайрымдуулук уюмунун мүчөлөрү сиздерге Ош шаардык боорукерлик үй интернатынын жалпы жамааты чоң ыраазычылык билдирет. Ушул жаштар келип, бизге эмне каалооңор бар, эмне аласыңыздар дедилер. Биз өзүбүздүн көңүлүбүздөгү нерсени алып келдик. Сиздерге чоң рахмат. Мындан дары ишиңер ийгиликтүү болсун, Алла ыраазы болсун. Отделениесине кирип кетип атабыз. Кандайсың? Эми апам ан жака баштады. Вообще, биз мына Мекенчил Кыргызстан деген Мекенчил жаштар канаты. Жаштар канаты экен. Ушу жаштар ушундай кайрымдуулук немелерди уюштурушуптур да. Анан булардын канаттары Москвада да бар экен да, балдары бар экен. Москвада уюшулган негизи баары. Анан кийин ошолордун ичинде бүт баарына тараткыла деп тыйындарын жиберишиптир. Анан бизге дагы өзүбүзгө ылайыктуу тыйын берип, балдарга азыр эмне керек дегенден жакшынакай кылып туруп дорожкалар салып. Дорожкаларды балдарга. Балдарга. Рахмат. Балдар, билесиз го, тапочка кийишпейт, башка кылбайт, жалаңач келип жүрүшө берет. Анан кичине жылуу болсун дедик. Анан сиздерге дагы мындай шириндик, кичине кандай муктаждыгы бар деди эле, абдендер өтө жакшы деди. Бар жакшы деди. Анан кийин кичине болсо дагы сиздерге ошого кичине бир батаңызды берип, азыр эми обед учуру болуп калды, баардыгы чыгышат. Ушул жерде өзү 30 орунга жардамышкан, 30дан азыр 26 киши жашайт бул жерде. Кар картаңдар, анан кийин эми булар ушул эми ыраазычылыгын айтып эле отурушат. Ооба, ыраазы. Бизди ошол сиздердин балдарыңыздар Москвада түптөлгөн Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюмунан келип отурабыз биз. Сиздерге ошол карылардан бата алып бериңиздер, балдардан кабар алыңыздар деп бизди жөнөттү, ошого келип отурабыз. Ушулардын да иштери ийгилик болсун, жакшы болсун. Көп көп кайрымдуулуктар жасай Ошол берсин. Мекенчилдер дайыма мекенчил боюнча кала берсин. Канаттары Ушулардын көп жайыла берсин. Канаттары жайыла берсин, сооп иштерди кыла берсин. Ушу сооп иштердин немеси Аллам өзү силерге ыйгарсын. Ыраазы болсун, ыраазы болсун Алла. Илайым, ушул жакшы эмелерди элге кайрымдуу болсоңор, келечекте өзүңөрдүн жашооңорго дагы абдан жакшы нерселерди Аллам өзү эме кылат. Буйруйт. Ошон үчүн өмүрүңөр узун болсун, бакыт таалайлуу болуп, бала чакалуу болуп, бизге окшогон инсандарга жакшы ушундай сооп иштерди көбүрөөк жасап, көбүрөөк жакшы жүрө берсиңер. Эми биз мындан курсак аш дегендик эмес, бул сыйлоо. Карыларды сыйласаңар, тилек Кудай сыйласын, Алла сыйласын, эсен болгула, бар болгула, дагы канатыңар кенен кенен жайыла берсин, а? Айтканыңыз келсин. Рахмат. Кең, сиз дагы бир бата берип коюң. Мен орусча айтаймын. Боло берет, орусча боло берет. Орусча жакшы сүйлөйт. Желаю вам всем крепкого здоровья, долголетия. И там, которые ваши друзья, там эти, ну, которые за нами смотрят, всем мне крепкого здоровья, долголетия, чтобы никогда не болели. До 100 лет живите. И всем вашим семьям hammasi yaxshi bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Bola Aytganingiz kelsin. Ota enangiz hammasi, uydagilar hammasi yaxshi yashab, kulib o'ynab yursin. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Кетти. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, амансыздарбы? Биз Мекенчил жаштар кайрымдуулук уюму жана өз ишибизди улантып, мына Ош шаарына келип отурабыз. Ушу Ош шаарында карыялар үйүн жана балдар үйүнө өзүбүздүн аздаган белектерибизди берип, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн ушул жерге келип, мына белектерибизди тапшырып кайттык. Баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун. وجميل سيدنا النبي وجميل، وكف المصطفى كالورد نادي الله الله، وعطرها يبقى إذا مست أيادي.